Жетигүз районунун Аңөстөн айылындагы Ыбырай Соронбаев атындагы орто мектебинде окуучулардын сапаттуу билим тарбия алуусуна бардык шарттар түзүлгөн. Учурда аталган мектепте бардыгы 329 окуучу билим алса, алардын 145'i башталгыч класста билим алышат. Башталгыч класстардын окуучуларынын окуу жөндөмдөрүн жакшыртуу максатында 2015-2016 окуу жылынан баштап Юсаиттин 1-100 долбоору менен иштеп келишет. Долбоордун алкагында райондук деңгээлде аталган мектепте семинар өткөрүлдү. Райондогу 28 мектептердин ичинен 1-100 долбооруна киргенде Юсаит каржылаган. Ошол долбоордун алкагында биздин мектепте 8 класс комплект иштеп атат. Алар 8 мугалимдин 6 ошол долбоордун алкагында окуп келишти. Эми заманыбыз бир жерде турбайт, өнүгүү жолундабыз. Ошондуктан ошол башталгыч класстардын окуучулардын билим сапатын жогорулатуу боюнча ушул долбоор эң жакшынакай деп ойлойм. Анткени бул долбоорго ата-энелер дагы камтылган, ата-энелер аябай жакшынакай көнүп да калышты, келип өзлөрү сабак өтүп берип атышат, жомок айтып берип атышат. Андан тышкары окуучулардын ушул окуу көнүмдүүлүгүн өстүрүү боюнча аябай жакшынакай усулдук китептер чыгарылган. Мугалимдерибиз барып окуп келип, мына бүгүн ушул семинар райондук масштабта биздин мектепте өтүлүп атат. Бирге окуйбуз долбоорунун алкагында балдарды шаар окутуу модулу да бар. Бул модулдун максаты балдарды шаар окутуу, таза жана түшүнүктүү кылып окутуу, өзү түшүнүп окушун камсыздоо жана туура окутуу. Мисалы, 4-чү класстын окуучусу мүнөтүнө 100'дөн кем эмес сөз окушу керек. Жеке мектептерде болсо мүнөтүнө 140-150 сөз окушу керек деген талап коюлат. Бул ыкманын максаты окуучунун такай ылдамдыкта окушун гана максат кылат. Адистердин изилдөөсү боюнча бул туура эмес жолго алып барарын көрсөткөн. Себеби мүнөтүнө 100 сөз окуу керек деген максаттын аркасынан түшүп алып, баланын текстти түшүнүүсүнө көңүл бурулбай калат. Балдардын тез окуусун камсыз кылганы менен алардын ойлонуп, туура окушуна тоскоолдук жаратат. Ыбырай Соронбаев атындагы орто мектебинде жүрүп жаткан семинарда да мугалимдер үчүн балдарды шаар окутуунун ыкмалары айтылды. Ар бир класстан 3-төн 4-төн окуучу катышып жатышат. Бул лагердин негизги максаты окуучулардын шаар окуусун, өзүнүн сөз байлыгын арттыруу болуп эсептелинип атат. Лагерге негизинен биздин мектепте жетишпей аткан окуучуларды тандап алганбыз. Аларды ачуу максатында биз ошол окуучуларды бир группа кылып топтоп, азыркы күндө окутуп жатабыз. Андан сырткары бүгүнкү күндө биздин мектепте ар бир семинар өтүлгөн сайын ошого багытталып ачык сабактар өтүлүүдө. Ал ачык сабактарда биз окутуунун 5 компонентин колдонуп жатабыз. Бул долбоор бизге абдан жагып атат. Ата-энелер менен бирге иштөө көп максаттарга жетишип атабыз. Ата-энелер менен бирге иштөөдө. Мындан сырткары биздин мектепте бирге окуу ата-энелер менен бирге окуу деген программада ишке ашып жатат. Мында ата-энелерибиз жумасына бир күн келип, окуучуларга өзлөрүнүн ала келген жомокторун окушууда, аңгемелерди окушууда, ошол эле маалда окуп жатканда ата-энелер окуучулардан ошол чыгарманы канчалык деңгээлде түшүнүп жатат. Ошол чыгармаларды окуп жатып, ата-эне дагы өзүн мугалимдин ордунда коюп, балага окуусуна болгон көз карашы абдан эле өзгөрүлдү. Юсаиттин 1-100 долбоору 2013 жылдан 2017 жылга чейин. Бул долбоор башталгыч мектеп окуучулардын окуу жөндөмдөрүн жана окулган маалыматты түшүнүү жакшыртуу максатында Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана Илим министрлигине колдоо көрсөтүүдө. Бул мугалимдердин билимин өркүндөтүү институттары, мектеп, коомчулук жана жеке сектор менен иш алып баруунун негизинде ишке ашырылат. Сайтта 38 сааттан тышкары мугалимдер 3 программанын негизинде иш алып барат. Бул биринчи программа бизде өткөндө болуп өтүп атат, азыр дагы процессте жүрүп атат. Бул бирге окуудагы лагерь окуу уюштуруу. Биринчи 4-чү класстарды аралаш бир тайпада чогултуп, мугалимдер өздөрүнүн үйрөткөн билимине кайтарым байланышты алышат. Андан кийин бизде жакында эле биз окутуп кеттик. Бул ата-энелер менен иштөө программасы ишке ашып жатат. Ата-энелер менен иштөө программасы дагы бул чоң орчундуу орун ээлейт мектепте. Себеби мугалимдер 1-4 класска чейин окуучуларды өз билимдери менен окутуп, андан ары жогорку класска өткөрөр учурда ошол баланын тагдыры ата-эненин жоопкерчилигинде калат.
Көп учурларда ушул 5-6 класс мезгилдерде окуучулар мындай сыноо оорчулуктарында калып, андан ары өрчүп кетүүсү басаңдай берип, анан бүтүрөр маалда мектептеги жанагы бүтүрүүчү класстарга келгенде тесттерди тапшыра алышпай, же болбосо кандай бир аттестацияга жакшы бааларга өздөрүн татыктуу алып кете албай жаткан себеби ошол ата-энелердин 1-чи класстан 4-чү класска чейин жоопкерчилиги өсүп келип эле анан 5-чи класстан 6-чы класска өтөр маалда жогорку класска түшүп калат экен да. Ошондой жагдайларга учурабыш үчүн азыр биз толугу менен ателер менен иштөө чогулуштарын программасын түп тамыры менен өзгөртүп атабыз. Жана менин оюмча муну биздин мугалимдер область боюнча ишке жакшынакай ашырып атышат да. Андан тышкары бизде алдыда программа боюнча коомчулук менен иштөө программасы башталат. Бул биз бүт бардык областтагы библиотекарларды жана организатор завучу айымдарды, мырзаларды биз окутуп, аларды коомчулук менен аралаштырып жана мектепке болгон жашоого коомчулукунда түздөн-түз байланышы бар экенин билебиз да. Сапаттуу окуу боюнча долбоор Америка элинин эл аралык өнүктүрүү агенттиги аркылуу көрсөткөн колдоосу жана жардам программасы катары жүргүзгөн көп долбоор бири. Ата-энелерде бул долбоор ишке киргенден бери мектеп менен тыгыз байланышта болушуп, ар бир окуучунун ата-энелери күн сайын келишип, балдарга жумукторду окуп беришет. Мектепте өткөрүлгөн иш-чараларга да активдүү катышып, өз салымдарын кошууда. Бирге окуйбуз, долбоору бизге абдан жакты. Мурун мектепке көп келбесек, азыр мектепке көп келип, мектеп менен көп байланышта болуп атабыз. Ата-эне менен мугалимдин ортосунда көп байланыш боло баштады. Жумасына бир жолу келип, жомок окуп берип балдарга. Жомок окуганда кийимдерди тигип аракет кылып атабыз. Семинар тренингде ишке ашкан ишмердүүлүктү талдоо, баалоо, тема боюнча сүйлөшүүдөн пайданы табуу жана мүмкүн болгон аракеттерди белгилөө сыяктуу иштер жүргүзүлдү. План боюнча бекитилген мөөнөттө көрсөтмөлүү ачык сабактар өтүлүп, талкууланып, анализ чыгарылды. Учурда мектепте бул долбоор менен 8 мугалим иш алып барат. Бизге абдан жакты. Эмнеси менен дегенде бул балдарга ата-эне мурда ата-энелер мурда көп көңүл бурбаса, мында уже бирге окуйбузда ата-энелер чогуу катышкандыктан ата-энелер да балдардын ошо кызыкчылыгы үчүн жүгүрүп атышат да. Ошол жерде менин балам аксап калбаса экен, менин балам билбей калбаса экен деген ойдо ата-энелер дагы ошо чогуу биз менен кошо аракет кошо жүргүзүп атышат. Мурда жалгыз эле мугалимдерге күч келсе, эми болсо ата-энелер менен бирдикте болуп мугалимдерге жеңилдик боло баштады. Балдарга дагы сүйлөө речи абдан өсөт экен. Булар мурда тартынчаак, балдарды ачылып ролдоштуруп атат, сахналаштырып атат, фантамима менен аткарып берип атышат, ырларды өздөрү чыгарганга аракет кылып атышат. Мектеп окуучулары өткөрүлгөн ачык сабактарга активдүү катышып, өздөрүнүн илим, билим, китеп жөнүндөгү ырсаптарын да айтышты. Башталгыч класстардын мугалимдери бул долбоор менен иштегенден бери балдардын сүйлөө речи, китепке болгон кызыгуусу артып жаткандарын бир ооздон айтышты. Бул программа боюнча 5 модуль бар экен. Бул 5 модуль менен окуучулардын шар окуусун, фонеманы кабыл алуу, окуп түшүнүү, сөз байлык жана ошондой эле калыптандыруучу баалоо ушул 5-6 модуль менен иштеп жатабыз. Бул программа бизге окуучулар үчүн да абдан кызыктуу, жакшы экен. Ата-энелер да чогуу катышып, ар бир сабакка келип катышып, бул долбоор боюнча жакшы иштер алып барылып жатат. Биздин окуучулар да кызыгып жатышат. Көбүнчө жомок китептерди колдонот экенбиз жана ошондой эле эме жомок китептерди мындай китепче өңдөө кылып жасатып келишет да. Ар бир ата-энечи, ар бир ата-эне китепче кылып жасатып келип, ошо ар бир окуучуга таратып берип, анан ошол жомок жөнүндө окуп түшүндүрүп беришип кетишет. Анан ошол жомокту окуучулар үйлөрүнөн окуп келишет. Анан өзүбүздүн текчебиз бар, бирге окуйбуз деген. Ошол текчеге салып чогулта беребиз. Окуучулар каалаган убактысында басып келип, каалаган китептерин окуп турушат. Үйгө дагы алып кетип турушат. Ыбырай Сооронбаев атындагы орто мектебинде өткөн ачык сабактар бир нече этаптар менен өткөрүлдү. Бул күнү тарбиялык саатта өткөрүлүп, анда окуучулар өзгөрүлгөн кумурска жомогун көрсөтүп беришти.
долбоордун алкагында облус аймагындагы мектептердин башталгыч класстарынын мугалимдери атайын 40 сааттык окуудан өтүшкөн. Иш-чарага катышып жаткан мугалимдер бирге окуйбуз долбоордун алкагында бир топ алгылыкты иштер жасалып жаткандарына токтолушту. Адамдыгын сактап калуу өмүрдө сени деле эп кашкой деп билишет. Туйгунсуң бүркүт болуп көрүндө. Бүркүт болсоң бүркүттүгүн сактагын, баатыр болсоң бечелдерге жатпагын, кандай болсо көрүнө бил ошондой, көрүнүшүң дал ошондой сактагын. Тик ийнелик иш куудан ийменип, кыш болгондо кардан пачып, жатып калат ийменип. Sen jalkoosun iynelik, seni menen dost bolboyum, tamagıñdı jebedik, köynögüñdü kiybedik. Kıyın eken jumuşka, talıkpaga menetke çıtatın akay tumuşta. Bu jomoktu körkom okup berip atılat, anayın baldar jañırık okulaşat. Ушул биздин мектепке аябай жеткиликтүү, жакшы айтылат экен да булар. Эми анан ушуну балдарга түшүнүш үчүн, ушул аң сезимине көбүрөөк сезим калыш үчүн ушу биз сахналаштырсак, балдар аябай жеткиликтүү болуп атат да, ушундай өзлөрү балдар кайра ошону ары каарманды кандай аткарып берсе, ошол да балдардын эсинде калып атат да көпкө чейин. Биз көп убакыт өткөндөн кийин да баягы кумурска сөздөрүңдү айтып берчи деп көпөлөк же болбосо ийнеликтин сөздөрүн айтып берчи десек такалбай айтып берет да. Ал эми мында биз билге мурда окууда окуучу, бирок баягы жаттагандарын эсине калбай эле унутулуу көп болчу да. Бул долбоордо болсо ошол бизде болсо көп эске тутуму көбүрөөк болуп атат да. Президент Алмазбек Атамбаевдин жарлыгы менен 2016 жыл тарых жана маданият жылы деп жарыяланды. Буга карата мектептерде ар кандай иш-чаралар өткөрүлүүдө. Бул жолу Ыбырай Сооронбаев атындагы орто мектебинин башталыш классынын окуучулары «Манасым менин мурасым» деген темада ачык саат өткөрүштү. Мында окуучулар чакан программадагы оюн зоокторун көрсөтүштү. Долбоордун максаты, эң негизги максаты балдардын окуп түшүнүүсүн калыптандыруу экен. Биздин мектептеги башталгыч класстын мугалимдеринин баардыгы ушул калыптандыруучу баалоонун этаптары менен сабак өтүп, окуучулардын окуу көндүмдөрүн жакшыртууга зор көңүл бөлүп атабыз. Келечекте ушундай темп менен бара берсек, келечекте биздин балдарыбыз дагы окуп түшүнүү жөндөмдүүлүгү артат деген ишенимде туруп атабыз. Анан ушул жерден пайдаланып менин коллективиме, анан башталгыч класстын окуучуларына дагы чоң ийгиликтерди каалайм. Дайыма ата-энелер менен, мугалимдер менен, окуучулар менен бирдикте иштесек чоң жакшы ийгиликтерге жетишебиз го деген үмүттөрүбүз бар. Ыбырай Сооронбаев атындагы орто мектебинде өткөн райондук семинар жогорку деңгээлде өтүп, ар бир мектептен келген мугалимдер өздөрү үчүн жакшы тажрыйбаларды ала алышты. Долбоордун алкагында башталгыч класстардын мугалимдери ата-энелер менен да тыгыз байланышта болушуп, иш алып барышууда.